Ассалому алейкум, кандайсыздар? Сиздер менен Бай Кыргыз каналы. Бүгүн 3-июнь, саат 16:00. Бүгүн жума, жума намазыңыздар кабыл болсун. Биз кайрадан эле Моссоветтеги акча алмаштыруу жайларындагы акыркы жаңылыктарды силерге көрсөтмөкчүбүз. Ушул видеону аягына чейин көрүп, лайк басып, комментарий калтырып коюңуз. Бул биз үчүн чоң поддержка. Доллар 82 сом 30 тыйын, евро 88 сом 10 тыйын, рубль 1 сом 20 тыйын. Доллар 82 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 20 тыйын. Доллар 82 сом 50 тыйын, евро 87, рубль 1 сом 20 тыйын. Доллар 82 сом 40 тыйын, рубль 1 сом 21 тыйын. А бул жерде курстар төмөндөгүдөй, шашпай көрүп алсаңыздар болот. Көңүл бурганыңыз үчүн чоң рахмат, сак саламатта туруңуз.